залкардын машинасы кандай экен? Ак жолтой машина болсун. Ооба. Деп айткан экен. Ошентип айтканда помощнигине кайрылып ушуну жазып коюңуз деген экен. Ошондо жазып помощниги өзүнүн немесине блокнотуна белгилеп жазып койгон экен. Кийин анан бир эки айдан кийин ошо колхоздор курулуш уюмуна ушу ГАЗ-69А деген машинаны буйрук менен берген экен. Ал машинанын техпаспортунда техпаспортунда управделамец КП Киргизии деп жазылып турган экен. Машинанын номери 0001 ФИА деген номер болчу. Машина өзүнүн гараж управделамец КП Киргизии деп ошол гаражда учетто турчу экен. Анан аны мен 78-жылы башкарма болуп калдым. Ошол 78-жылдан баштап мен ушул машинаны кызматтык машина катары минип жүрдүм. Машинаны алганда ички жасалгалары абдан мындай тыкан жасалган, кошумча немелер коюлган абдан татынакай машина болчу. Ошол кездеги райондогу бирден бир мындай татынакай көрүнгөн жакшы жаңы машина болчу. Мен бул машинаны 83-жылга чейин минип жүрдүм. Бүт региондогу курулуштарды текшерип, ошолордун убагында бүткөрүлүшүнө көп пайдасы тийген машина болчу. 84-жылдары эсимен чыгып кетпесе, 84-жылдары мен кызматтык унаага Волга алдым. Ошо ГАЗ-24 маркасында Волга келип, анан бул машинанын өзүнүн өндүрүштө пайдалануу мөөнөтү жеткендигине байланыштуу менчикке чыгарууга буйрук келип, ошондон менчикке алып калдык. Ошол бойдон менде гаражда сакталып турду. Анан ошол кезде Сломиндин большой совети болуп, мен ошол жака барып, анан кийин Бакай мырза, мына тарых музейине кире элек жатат машина. Соцсетте, айрым интернет сайттарда Бакай Өмүралиев Садыр Жапаровго берген машина Турдакын Усубалиевке эмес болчу деген маалыматты таратып жиберишти. Бул маалыматты Усубалиевдин үй бүлөсү таратып атат, фонддун атынан тарап атат деген сөздөр чыгып атат да. Эми ушуну тастыктап айтып коюңуз. Эми бул, конечно, бул азыр мен дагы окуп күлкүм келди. Бул нерсени тастыктаган ошол биринчи Турдакын Усубалиев атабыз Кочкорго барганда ошону өткөрүп алган Жуманасыр деген аксакал бар өзү. 82-жылдары. 82-81-жылдары алыныптыр. Ошол киши өзү алып, тастыктап, бүт видеого тартып, бүт өзү сүйлөшүп алган видеолор бар. Анан эми бул мен деле күлкүм келет, мен деле мындай жөн машинаны алып, канча улаштетип, ушундай кой, ушу кыргыздын бир машинасы, кыргызды 23 жыл башкарган Ажоонун машинасы экен деп мен ырымдап алганда, мен деле ошонун баарын карап алдым да. Мен деле жөн эле бир көчөдөн ала бергидей ошончо чыгым болуп, ошончо каражат жумшак адам. Мен эми азыр ачык айтканда көрө албастык кандай нерсе экенин билбейм, ачык айтайын. Анан баягы бербейди деген нерсе болуп атат болуш керек. Ага буга чейин деле мына 3 жыл мурун эле интернетте чыгып, жаңы алганда, гараждан алганда сүрөттөрү бар, бүт видеолор бар, ошондо аябай интернетке чыкканда ошондо деле айтышпайт беле. Жок, бул мындай эмес. Именно бүгүн айтканга биз дагы абдан мындай таң калыштуу. Эми аны документально өзүлөр тастыктайт, бүт документтер бар. Нарынгоров переоформление кылып келгем. Конечно, бул номерде эмес, башка номерде машина. Ал номерди ошо өткөрүп бергенде эле чабып, ошол жерден жок алат экен. 3108 Ныра деген номер менен келген. Мен ошол мурдагы Турдакын Усубалиевдин өзү жүргөндөгү ошол номер менен келген дегенчи мен бул номерди Москвадан заказ кылып алып келип туруп койдургам.
башка запчастар менен кошо. Запчастар бүт толук кандуу. Ошол гараждан эми ал Жуман Асыдыр аксакал өзү айтып берет. Эми гаражда дагы бир машинаның запчасы келген да. Дагы бир машинаның запчасы келген. Аны мен апарып полный бердим, өткөрүп бердим. Ошол болгон. Эми аны ошо күлкүм келет да. Россиядан жанагы ушул машинаны чыгарган завод менен байланышы бар? Эми байланыш менен бармын, ошо жана тенттерди анча-мынча жетпей калган тетиктерин ошо Москвадан заказ бергем да. Аны эми азыр күлкүм келет да. 3 жыл мурун, канча жыл мурун неге чыкпайт? Бул Турдакын Усубалиев ошол наарындагы райондорду кыдырып жүрүп, ошо 82-жылдары Кочкорду кыдырып, эмне кем каршыңар бар дегенде жана жооптуу кызматта иштечү турбай Жуман. Ошондон сурап алып атабы, ушул жагын айтып берсеңиз. Ошол кишиден сурап, анан эмне кем каршыңар керек, каяка деген ошону айтып, бизге ошо автоунаа жетпей атат. Аксакал баягы өзү Кочкорлук киши эмес аксакал. Анан келгенде анан айтып, мына бу мен машинамды тапшырып кетем, 1 айдан кийин келет, силерге берет аппарат деп, анан ошо минип келген машинасын тапшыртып, ошо 001 Фия менен келип, жана гаражга тапшырып, ал жерден өткөрүп алышып, ошонун баары бүт тастыкталган видео, алган киши ким өткөрүп алган, кантип келген, ал бүт баары уже даяр. Буга биз любой момент жооп берип, любой момент ошо киши аксакалды алып келип, ким кандай сураса болсо толук кандуу жооп бергенге уже биз мүмкүнчүлүк даяр. Ошо даярбыз. Анткени мындай нерсени биз дагы кеңешип, бардык нерсени кылдаттык менен кылыш керек. Мына чу деген ушундай туура эмес кылып атышат. Бүт доказательный, бүт фактылар бар да. Ушул машинаны 3-4 жыл мурун алып жанагы интернетке чыккан кезде ушул Усубалиевдин балдары үй бүлөсү кайрылды беле кызыгып? Жок, эч ким кайрылган эмес, эч кандай. Бул өзүңүздөр билесиңер, 3 жыл мурунбу, 4 жыл мурунбу өзү алганда да бул аябай катуу чоң неме болуп чыккан, интернет тармакта аябай катуу талкуу болгон, баары тең. Бирок анда чаң болчу. Может азыр ойлоп атса керек, бул бак мынчалык эмне болуп, ушунчалык состояниясы менен катылып жаттыбы депчи. Андай эмес. Бул бүт жазалды да машина. Анан тактабай эле туура эмес маалымат таратып аткандарга дагы бир жолу эмне дейсиз? Эми дагы бир жолу айта берсин. Бизде көп көнүп бүтүшкөн да. Эми чындык тарап бардыгы өзүнүн эмеси бар, чындыгы бар, далилденген. Бүт алганда мен өзүмдү ойлоп көрсөм, ушу машинаны алып атканда мен конечно бир нерсени сурап, любой нерсени алсаң илгери кыргызда ата тегин сура деген бар го, ошондой болуп аласың да. Анан бүгүн эле тура калып, азыр жаңы эле уктук мына, тура калып туура эмес деген информация болду. Эми бул мен спорт этпейм эч киммен. Өзүнүн алган кишилери бар, даярдалган бүт документальный бар, ошол менен биз ошо менен даярбыз да, жооп бергенге. Бул боюнча өкмөттөн да суроо болот да. Чын төгүнүн териштири. Өкмөттөн суроо болсо, ал ошо бизден алган киши, өткөрүп алган киши көзү тирүү, 70 жашта барып документальный бүт баарын каратып териштирип алабыз.